Камчыбек Ташиев Кримтөбөл Көлбаевтин жок кылынышы боюнча үн катып Кримтөбөлдөрдүн жанындагыларга эскертүү берди. Райымбек Матраимов УКМКга сурак берип чыкты. Коомдогу окуялар топтомун тааныштырам, саламатсызбы? Жүргүнчүлөрдү ташыган унааларга рейдтер өткөрүлүп, 1 410 000 сомго айып салынды. Бул тууралуу жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, башкармалыктын транспорт ишин жөнгө салуу жана лицензиялоо бөлүмү тарабынан өлкө аймагындагы жүргүнчүлөрдү ташыган коомдук транспорттарга карата жүргүнчүлөрдү ташуу аталышында рейдтик иш-чаралар өткөрүлдү. Анда жүргүнчүлөрдү ташуу эрежелерин жана лицензиялык талаптардын сакталышы, мыйзамсыз жана уруксатсыз кошумча жабдыктарды орнотуп алуу, ылдамдыкты ашырып айдоо, унаанын техникалык абалы текшерилип, аныкталган кемчиликтер үчүн 780 укук бузуулар тууралуу протоколдор түзүлүп, жалпысынан 1 410 000 сомго айып салынды. Бүгүн 5-октябрда Чолпон Ата шаарында бир күн мурун УКМКнын атайын күчтөрү тарабынан жок кылынган камчы Көлбаевдин сөөгү жерге берилди. Анын сөөгү кечээ түндө жакындарына өткөрүп берилген. Көлбаевди акыркы сапарга узатуу зыйнатына миңдеген адамдар катышканын жумукалар жазышты. Эскерте кетсек, 4-октябрда УКМКнын атайын отряды криминалдык авторитет Камчыбек Асанбекти кармоо операциясын жүргүзүп, ок атышуу орун алган. Жерине башкы прокурор Курманкул Зулушев жана саламаттыкты сактоо министри Алмкадыр Бейшиналиев дагы барышкан тасмалар тараган. Министр Бейшиналиев ал жерде болгонун өзү дагы тастыктады. Кийинчерээк атайын операция учурунда куралдуу каршылык көрсөткөн крим-авторитет жок кылынганын УКМК расмий билдирди. Көлбаев уюшкан кылмыштуу топту түзүүгө, куралды мыйзамсыз жүгүртүүгө жана адам өлтүрүүгө шектелип жаткан. Көлбаев жок кылынгандан кийин анын жакын адамдарынын бири делген Кримтөбөл Алтуха үйгамагына чыкканы айтылды. Ал үстүздөгү жылдын май айында кармалган. Айрым маалыматтар боюнча Алтынбек Ибраимов Бишкекти көзөмөлдөчү. Крым чөйрөдөгү таасирдүү орду бар экени айтылган Көлбаевдин жок кылынышы коомдогу саясий кырдаалга таасирин тийгизиши мүмкүн экенин депутат Алишер Эрбаев билдирди. Может ли как-то смерть Көлбаева сказаться на последующем разделении сфер влияния среди авторитетов или членов ОПГ? В любом случае, мне кажется, это будет влиять на общественно-политическую ситуацию, и в целом, мне кажется, в регионе будет влиять. Все-таки он был так называемым вором закона, да, вот, и возглавлял один из крупных организованных преступных группировок, так называемых, практически по Средней Азии. Да? И кроме того, как интернет-пространстве везде пишут, что есть тоже определенные воры, так называемые, да, ну, как сказали, вот, Сапал, Харышка. В любом случае, мне кажется, это будет вот, деление каким-то образом. Вылазки будет, но теперь все зависит от тех органов, которые проводили активные мероприятия по задержанию того же самого Көлбаева. И в последующем, как они будут проводить общую разъяснительную работу и дальше какой эффект будет иметь, от этого будет зависеть от власти. Если власть вот поставит жесткие рамки и жесткие меры, ну тогда уже, мне кажется, вот, менее заметно будет. Да? А в противном случае, в любом случае, мне кажется, определенные вылазки будут. Да? У нас в постсоветском пространстве имеется вот такое понятие, да? Вот, и в последующем, чтобы, например, она же вот имеет метод бабочки, да, любые мероприятия проводимые, мы все-таки по соседству с казахами, узбеками, таджиками здесь живем. В любом случае, она что во избежание последующих каких-либо эффектов на своей территории, может быть, специальная служба, правоохранительные органы наверняка применяют примитивные меры по сохранению, стабилизации себя. Ал эми ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетов Көлбаевдин өлтүрүлүшү боюнча комментарий берүүдөн баш тартты. Будет ли МВД усилять свою работу по борьбе с ОПГ? Обязательно. Мы сейчас законный проект готовим по усилению уличной ответственности. Мы в ближайшее время заносим предложение, чтобы, конечно, новый законопроект.
А скажите, пожалуйста, вчерашнюю ликвидацию? Я комментировать не могу, потому что это не мы занимались. Ал арада УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев уюшкан кылмыштуу топ менен күрөшүү уланарын билдирди. Ал Көлбаевдин жок кылынышын мисал келтирип, Кырым чөйрөнүн мүчөлөрү ар бир мыйзамсыздык үчүн жооп берерин эскертти. Урматтуу кызматкерлер, урматтуу ветерандар, мен ушуну айтып, белгилеп айтып өтүшүм керек. Акыркы маалдарда биздин мамлекетибизде мына кечээ эле болуп аткан окуяларды айтайын. Кечээ ошол мамлекеттеги канча жолу мен өзүм жеке улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин башчысы катары эскерткенмин. Канча жолу айттым. Мыйзамды бузгандар бардыгы мыйзам алдында жазаланат деп. Ошого карабастан мына кечээ эле болгон окуяда криминалитет башын көтөрүп улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жүргүзүп аткан атайын операцияларына каршы чыгып ошол биздин кызматкерлерге ок атып кол көтөргөндүгү боюнча өзүңүздөр жакшы маалыматты билесиздер. Ошонун эсебинен бүгүнкү күндө мамлекетибиздеги ошол коомубузду ушул убакка чейин ар түрдүү маселелер менен кармап жүргөн мыйзамдагы ууру жок кылынды. Муну мен айтып коюшум керек, урматтуу кызматкерлер. Мындан ары да ушундай болот. Мен ушул жерде официалдуу түрдө ар бир ошол кечээки криминалдык авторитеттин тегерегиндеги ар бир адамга айтып коеюн. Эгерде кимдир бирөө кайсыл бир маселе боюнча мыйзамды бузуу аракетин жасаса, кимдир бирөө мыйзамды бузуу аракетинин негизинде кандайдыр бир аракеттерге аракет кылам дей турган болсо, мыйзамдын чегинде жазасын алат. Жазасын алгандагы өтө каттуу жазасын алат. Бир криминал башын көтөрө турган болсо, биз башын кыя чабабыз. Муну мен ачык айтып коеюн. Ошондуктан дагы бир жолу эскертемин. Кимдир бирөө мына ошол авторитет, криминал авторитеттин тегерегиндегилер кайсыл бир мыйзамды бузганга аракет кыла турган болсо, биз аларды мыйзамдын чегинде каттуу жоопко тартабыз. Эч кандай мыйзам бузуучулукка жол бербейбиз. Биздин урматтуу президентибиз Саныр Кожоевич башында турган саясий команданын бүгүнкү күндө мамлекетибизде тартип орнотууга, мыйзамды орнотуп, мыйзамдуулук менен жашоого толук болгон саясий эрки жетет. Жана биз муну аткарабыз. Эгерде ушул мыйзамга баш ийбестен мамлекеттин мыйзамдарына каршы өздөрүнүн мыйзамдарын ойлоп таап, өздөрүнүн схемаларын ойлоп таап, коомдогу өздөрүнүн тартиптерин ойлоп таба турган кайсыл бир топтор чыга турган болсо, алар дагы бир жолу айтып коеюн, мыйзам чегинде жазасын алышат. Белгилей кетсек, Ташиев бул билдирүүнү бүгүн 5 октябрда Токмокто УКМКнын жаңы имаратын ачып жатканда жасады. Көлбаевдин аты акыркы жолу Бишкекте Жогорку Кеңеште мурдагы төрагасы Акматбек Келдибековдун уулунун тоюнан кийин аталган. Кактус медиа басылмасы жеке булактарына шилтеме берип, быйыл 17 сентябрда Акматбек Келдибеков Борбордогу тойканалардын биринде уулун үйлөндүргөнүн, ага экс-президент Сооронбай Жээнбеков, бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райбек Матраимов, Камчыбек Көлбаев баштаган адамдар катышканын жазган. Кеч өтүнү Көлбаевди жок кылуу жүрүп жатканда дагы бир кабар коомчулуктун назарын бурду. Бажы кызматынын мурдагы төрагасынын орун басары Райымбек Матраимовдун УКМКга жеткирилгенин бир нече маалымат каражаттары жазышты. Ал эми бүгүн Матраимов УКМКга профилактикалык баарлашууга барып кайра коюу берилгени маалым болду. УКМК бул боюнча маалымат таратты элек. 2021 жылы Улуттук коопсуздук комитети Матраимовго коррупция байланыштуу иш козгоп, сот аны күнөөлүү деп тапкан. Матраимов өзү дагы күнөөсүн мойнуна алып, мамлекетке 2 миллиард сом төгүп берип абактан чыккан. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз.
чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Ал арада Казакстанда дагы уюшкан кылмыштуу топторду кармоо иштери масштабдуу жүрүп жатканы кабарланууда. Бул тууралуу бүгүн Казинформ маалымат агенттиги жазды. Кармоо иштери улуттук коопсуздук комитети тарабынан Ички иштер министрлиги менен биргеликте жана башкы прокуратуранын координациясы менен Казакстандын бир катар аймактарында жүрүп жатканы кабарланды. Жогорку кеңештин бүгүн 5-октябрдагы отурумунда эркектер менен аялдардын бирдей укуктарын жана мүмкүнчүлүктөрүн мамлекеттик кепилдиктери, сөөк коюу жана сөөк коюу бизнеси жөнүндөгү мыйзам долбоору каралды. Жыйында депутат Эльвира Сурабалдыева өкмөт аялдар менен эркектердин тең укуктугун кепилдиги боюнча мыйзамды формалдуу түрдө эле алып келип жатканы, иш жүзүндө аялдардын укугу корголбой эле калып жатканын айтты. Бизде бир да туура депутаттар берип атышат, бир да губернатор, бир да ким. Жетекчиликтерде аялдар жок да. Канча зордук зомбулуктар болуп атат, МВД отурат бияктан чыкпай. Генпрокуратура депутаттарына, депутат айымдар көтөрүп аткан мыйзамдарга каршы келип атасыңар. Минсоостору тунчукпайсыңар. Өкмөт вообще унчукпайсыңар. Эмне болуп атат? Байсалов унчукпайт, министрлер унчукпайт, премьер унчукпайт. Балдарыбыз, аялдарыбыз мурду кулактарын кесип атышат, унчукпайсыңар, бака резонанс болмоюнча. Үсү жактан бирөө урушкансып анан эптеп тиги для отмазки принести такой законопроект. Счетный палатада мына парламенттен көтөрдүк. Бир да айым жок деп комитеттен айтып атабыз, бияктан айтып атабыз. Айтсак, ал мыйзамга поправкалар киргизелик десек, эч ким кабыл алган жок. Вы как будто для перед кем-то формально отмазываетесь, да? Какой смысл? Эмне кап келе атасыздар? Бир катар депутаттар документ чек экенин, тең укуктуулукту жетиштүү деңгээлде коргоп, камсыз кыла албасын айтышты. Ошону менен мыйзам долбоору четке кагылды. Ал эми депутат Жанар Акаев маркум журналист Улан Негизбаев иликтеген көрүстөн бизнеси боюнча кимдер жоопко тартылганын сурады. Үч кылмыш иши козголгон тилекке каршы. Бирок жанагы ошол Улан Негизбаевка арызданган Максат Баялиев деген жигитти ушундай бул жерде көрүп сатылат. Тирүүлөрдүн баары сатып алып коюп атат, сиз айткандай андай брондоп коюп атат. Бош турган жерлерди сатып жиберди деп айтып койгон жигитти өзүнө иш козгоп туруп 20,000 сом айыппул салып койгон. Тиги проблеманы айтып аткан адамды проблема менен күрөшкөндүн ордуна ошол проблеманы айткан адамдын өзүн айыпка чыккан 20,000 сомго. Мына адилетсиздик. Ошол Улан Негизбаев алып чыккан маселелерден кийин 3 кылмыш иши козголгон. Ошондон кийин ушул көрүп сатуу схемасына катышы бар деген канча киши мындай кылмыш жоопкерчилигине тартылды? Ошондон кандай жыйынтык чыкты? Ким жооп берип койду? Кызматтык чаралар көрүлдүбү? Жанагы аты аталгандар жооп бердиби? Ассалам алейкум, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, жалпы катышуучулар. Мен Жунусбеков Төрөхан, Бишкектеги Аза кызматтарын көрсөтүү агенттиктин директору. Урматтуу Жанарбек мырза, сиз айткан маселелерди биз дагы угуп көрүп жүргөнбүз. Биз былтыр ушул жумушка келгенде эле бул жерде өтө чоң көйгөй бар экенин билгенбиз жана бул башаламанды токтотуш үчүн бир гана мыйзам керек экенин түшүнгөнбүз да. Ошондуктан былтыр бул мыйзамды айтып жүрдүк, өкмөткө келип токтоп калды бир тыйындар маселеси. Андан кийин депутат Маматалиевке ыраазычылык билдиребиз ушул маселени колдоп алып чыгып бүгүнкү күндө сиздерге алып чыгып атканыбыз үчүн. Депутат Надира Нарматова көрүстөндөрдү алдын ала брондоп коюуга тыюу салуу керек деген сунушун айтты. Айтымында мунун баары коррупцияга жол ачат. Ушу брондоо маселесинен коррупция чыгат да. Ошону биз беренеден алып эле салайлы. Эми бир жараткан Кудай өзү билет ал дүйнөгө барганда ким ким менен бирге жүрүшүнчү. Анан эми кимдин өмүрү качан түгөшүн дагы бир Кудай билет. Анан өлө элек эле мен өлө турган жеримди брондоп коеюн деп өлө элек ата энесинин местаны брондоп койгон бул туура келбейт да. Биз адамгерчиликке деле туура келбейт. Ошон үчүн кимиси кайсы мезгилде өткөн болсо буйруган жерине коюла берет. Болгону ушул пропискасы боюнча көрүнүп аныктап тактап бере турган кое тургандыгын биз мыйзамга жазып коелу. Анан бар эле ата энесин койгусу келет же болбосо атасынын жанын өзүнө коюп алгысы келет. Ушундай нерсе да. Ошон үчүн брондоду деген сөздү
biz mıyzamdan alıp ele salaylı korrupsiyanın bar ошо жерден кетет. Жыйынтыгында маркумду узатуу боюнча Марле Маматалиев демилгелеген мыйзам биринчи окууда жактырылды. Садыр Жапаров Тажикстандын башчысы Эмомали Рахмонду туулган күнү менен куттуктады. Куттуктоо телеграммасынын тексти Тажик президентинин сайтына жарыяланды. Берүүнү ушуну менен Жыйынтык Таймс алматыда туруңуз.